Столго айнек призманы жайгаштыралы. Ага проекцияланган фонардан жарык беребиз. Призмада жарык сынган соң, Экрандан ак өңдүн бир топ өңдөргө кызылдан фиолет өңдөрүнө чейин бөлүнгөнүн көрдүк. Ак өң 7 маанилүү өңдөрдөн турат. Ак өңдүн жолуна кызыл жарык чапкысын коебуз. Экранда жалгыз бир кызыл сызык калды. Кызыл жарык чыпкасын көк жарык чыпкага алмаштыралы. Экранда жалгыз көк сызык калды. Маанилүү өңдөр линза менен бөлүктөргө бөлүнбөйт. Проекциялык фонарьды башка жарык булагына лазерге алмаштырабыз. Лазер кызыл жарыкты жаратат. Айнек призмага лазер нурун жиберели. Призмада нур сынган соң экранга тиет. Экранда дагы кызыл өңдө калат. Негизги монохроматтык түс компоненттерге ажырабайт.